Алардын ишине ыксыз текшерүүлөргө мораторий дагы киргиздим. Эми ишкерлерди ыксыз текшергендер жазаланат. Президент Садыр Жапаров укук коргоо органдарын ишкерлерди дайыны жок кысымга албоого чакырды. Катар соодагерлерди салыктарды жаап жашырбай таза иштөөгө үндөдү. Буга чейин айрым ишкерлер бир катар мамлекеттик органдардын ашыкча жана кайталанма текшерүүлөрүнөн жапа чегип жатканын айтып чыгышкан. Мындан улам ишкерлерди текшерүүгө убактылуу мораторий киргизилген. Бүгүнкү иш-чарада күч түзүмдөрүн дагы эскерте кетейин. Мамлекеттин өнүгүүсүнө салым кошуп жаткан ишкерлерди дайыны жок эле кысымга албагыла. Кокус кандайдыр бир кысым басымдын четин угуп калса, анда капа болбойсуздар. Ишкерлер ирденип алса, салыктык төлөмдөр дагы көбөйөт, кошумча жумуш орундары дагы түзүлөт. Мамлекетибизге, эли журтубузга бардык жагынан пайда гана алып келет. Бирок ошол эле учурда мамлекет ишеним артып, тиешелүү шарттарды түзүп берип жатканда ишкерлер дагы кыянаттык кылбаңыздар, салыкты жашырбай, ак так иштеп бериңиздер деп суранып кетет элем. Ал арада башкы прокуратура ишкерлерди мыйзамсыз текшергендер жазаланаарын эскертти. Аларга тоскоолдук кылгандар бийликтен аша чабуу беренеси менен 5 жылга чейин эркиндигинен ажыратылат. Буга чейин ишкерлер мындай коргоону сезишкен эместигин айтышат. Көптөгөн учурларда текшерүүлөр алардын ишине тоскоолдук кылып келгени белгиленген. Учурда бизнестегилерге рейдтик салыктык текшерүүлөр 1 жылга токтогон. Пландуу болгону жакшы да, баягы плансыз келип, баягы башка иштен калтырып, неме болсо, албетте бул ишкерлерге ыңгайсыздык жаратмак. Бүгүнкү күндө ак ниет салык төлөөчүлөр катарына кирдик. Буга кирүүгө дагы оңой болгон жок. Биз баягы ар бир отчетторду өз убагында тапшырып, баягы эч бир баягы нарушение жасабай бул нерсеге кирдик. Азыркы учурда баягы текшерүүлөр аз, өзүбүз баягы бардык отчетторун өз убагында жазып жөнөтүп турабыз. Бул бизге бир топ ыңгайлуулукту түзөт. Буга чейин зергелер менен тигүүчүлөргө салыктык жеңилдиктер каралган. Тигүү тармагында киреше салыгынын ставкалары төмөндөтүлгөн. Камсыздандыруу төгүмдөрүнүн тарифтеринин ставкалары азайтылып, өлкөдөн тышкаркы жүзөгө ашырылуучу иш үчүн бирдиктүү салыктын ставкасы 0,1%га чейин түшүрүлгөн. Тигүүчүлүк тармагына мисалы мурунку жылдары жанагы жалданма ишкерлери көп тигүүчү тармак иштеткендер, алардын страховой взнос деп коет, жана келечектеги пенсиясынын размери чоң болгондуктан, жана киреше салыгынын көлөмү чоң болгондуктан, алар же азайтып көрсөтүүнү аракет кылышат эле, же такыр эле мыйзамсыз иштегенге аракет кылышат эле. Аларга демек аябай камсыздандыруу төгүмдөрүнө 60% жеңилдик кирди. Бирдиктүү киреше салыгы болсо 10%дан 1%га түштү. Бул дегени 90% жеңилдетүү болду. Рейдтик салыктык көзөмөлдү токтотуу ишкерлерди мыйзамсыздыкка эмес, ачык жана жоопкерчилик түштөөгө чакырган кадам катары бааланууда. Анткени акыркы жылдары чакан бизнестегилер текшерүүлөрдөн, контролдук сатып алуулардан жана күтүүсүз рейдтерден улам ишин токтотуп коюуга же көмүскө экономикага өтүүгө аргасыз болуп келген. Эми бул кадам кирешесин жашырбай, мыйзамдуу иштөөгө түрткү болору да белгиленүүдө. Алмагүл Эркебай кызы, Залкар Токтосун уулу, Ош ТВ.